Ага Жалал Абадтык бир бойго жаңы жеткен кыз ыйлап, чалып, жазып, акыры чакырдым. Келчи бери дедим. Бишкекте. Эмне болду кагылайын кызым десем, мектеп ушу 6-класста гана окуп бүтүргөнмүн. Калганында мен окуган эмесмин. Ушул 6-классты бүткөндөн бери ушул Бишкекте тигүү цехтин ичинде жашайм, ошол жерде жатам, ошол жерде тамак жейм, ошол жерде иштейм, ошол ишке чыкпайм деди. 10-11 класс бүтүп калыптыр ошол жерде жүрүп. Эмне болду кагылайын кызым десем, көздөрүнөн аккан жашын токтото албай каканактап, атам өлдү. Биз чиедей жаш элек, мончактай болгон. Атамдын бир тууган агалары келип, кошуналары келип, "Кокуй, бул эмне деген жорок? Кантип сойбойбуз?" деп саап ичип аткан кара уюбузду союп беришти. Кыркына келгенде, "Эмне деп атасың сен келин?" деп, эчкибизди союп беришти. Карызга баттык, апам да боздоп жатып калды. Мына мен ошол атамды көмгөндөгү карыздарымды кутула албай иштеп жүрөм деп ыйладым ага. Мен өзүм шакирттерим менен акча топтоп бердик ошого. Бар, кызым, бар. Апаңа бар деп акча топтоп берсек, 3 күндөн кийин чалдым ага. Боздоп каканактап ыйлады. "Уста, сизден Аллах ыраазы болсун. Атамдын карызынан кутулдук, апам экөөбүз келатабыз. Ушунчалык сүйүнүп келатам. Ичиме батпай, ушунчалык сүйүнгөндөн ыйлап атам" деп мен айттым эле. Ушул акчадан апаңа бир жолук алып салып кой десем, "Мынеке апама жолук салдым" деп ыйлап атат. Канчалаган жетимдердин көз жашын көлдөттүк. Жей берип, паланчынын бою булутка жетип калыптыр дегенди көрө элекмин. Жей берген экен, 40-ында, ашында, жылдыгында, бейшембилигинде, өлгөн күнү жей берген экен, мүчүп кетти дегенди көрө элекмин. Бир кабат үй, 2 кабат үй болуп калыптыр, жеп жүрө берип дегенди көрө элекпиз. Эч кырда жетимге келгенде өзү токтото туралы жүгөн деп. Кокустандагы бир ок келип калбасын бизге. Анын жетимдин мынол жерден көзүнөн тамчалаган бир жаш, бир аймакты жер менен жексен кылып көмкөрүп коёт.